Аллергиясы бар адамдар коронавирусқа қаршы емдеуден өтуден қауіптенуде. Алистердің айтымында тамақ аш, чөп жарға аллергиясы барларға вакцина алуға болады. Бирок аллергияның өту ағымы туралы сөзсіз түрде дәрігерге ескерту зарыл. Мурун, мисалы, жұмыртқаға аудан чектен ашық реакция болған учурлар пайда болған болса, мисалы, же, мен айтып кеткендей, клиниканың шишиге же анафилактиялық шок болған болса, анда бұл түзме-түз қарсы көрсетме өткенге. Емдеуден өтердің астында алар өзінің үйбелер дәрігеріне барып, адамның маалымат алып қойыш керек, анан кейін алып атқанда да вакцинаны жазып атқан медициналық қызматтерге айтыш керек, менде аллергиялық қору бар деп. Эмдөө кампаниясы менен ар кандай пандемияны, анын ичинде коронавирусту жеңүүгө болот. Бирок эмдөөгө жоопкерчиликтүү мамиле жасап, дарыгер менен бардык мүмкүн болгон каршы көрсөтмөлөрдү сөзсүз тактоо керек. Аллергия менен оорургандар үчүн вакцина алуунун каршы көрсөтмөлөрү. Оорунун күчөп кетиши. Мурда адамдын ден соолугуна зыян келтирген аллергиялык реакциялардын болушу. Анафилактикалык шок же квинке шишиги. Вакцинанын компоненттерине болгон гиперсезгичтик. Мындан башка вакцинага гиперреактивдин болушу, кошумча оорулардын, анын ичинде өнөкөт оорулардын болушу, 18 жашка чейинки курак. Акыркы бир түндүн ичинде коронавирустан дагы 10 киши каза болду. Алардын 6 Бишкекте, 3 Чүйдө, 1 Жалал Абад облусундагы ооруканада болчу. Дүйнөнүн 200ден ашуун өлкөсүнө жайылган коронавирустун 3-чү толкуну 15 күндүн ичинде эле 143 жарандын өмүрүн алды. 20 миңге чукул киши илдетке чалдыкты. Кыргызстанда 15 июлга карата коронавирустагы 1290 адамдан аныкталды. Ал эми бир суткада 1029 адам илдеттен сакайды. Бүгүнкү күндө стационарларда коронавирустан 4813 бейтап, амбулатордук түрдө 15057 адам дарыланууда. Кыргызстанда пандемия башталгандан бери 144958 адам коронавирус жуктурган. Алардын ичинен 121760 киши айыгып чыкса, 2143 адам каза болду. Стационарларда алып жаткан, дарыланып жаткан 4813 бейтаптардын ичинен 62 же болбосо 1.2% канаттарына абалда, 3123 же болбосо 64.8% орто оордукта, 1411 же болбосо 29.3% оор абалда жана 217 бейтап же болбосо 4.5% өтө оор абалда. Халкты эмдөө COVID-19 жеңүү үчүн зарыл жана натыйжалуу чаралардын бири. Бул жамааттык иммунитетти тез өнүктүрүп, COVID-ке чейинки жашоого кайтып келүүгө мүмкүнчүлүк берет. Ушул тапта өлкө боюнча 157563 киши эмделди. Айжамал Болот кызы, Азамат Кыдыр Токтоев, Ала Тоо 24.